Ассалому алейкум. Менин атым Курманбай, 68 жаштамын. Баткен облусунун Сүлүктүү шаарынан келдим, Бишкек шаарынан. Мен 91-жылдан бери муун оорулары менен ооручу элем. Дарылар, бүт лечение болгон жерлерде убактылуу гана токточу элем. Ушуну мен Бишкекке келип, ушул жерде туз комнатасы бар деп уктум. Туз комнатасы деле көп экен Бишкекте, бирок Кыргызстан боюнча бир эле ушул жерде Белинский Боконбаев кесилишинде бар экен. Бул жылуу комната экен. Ошол жерге келип, белдерим ооруп, буттарым ооруп, жамбаштарым ооручу эле, 10 мүнөттө талып жатып калчу элем. Азыр мына 10 күндүн ичинде алгандан кийин сакайып, жакшы болуп кеттим. Сахар ооруларым бар эле, баардыгы азырынча, кудайга шүгүр, жакшы болуп кетти. Сиздер дагы келип, ушул жерден келип сакайып кетишиңиздерди каалайм. Менин атым Альмира, 35 жаштамын, Бишкек шаарынын тургунумун. Мени көп жылдан бери запор, ич катуу, муун оорулары, бел оорулары кыйнап келчү. Больницага барып, укол дары алганда деле убактылуу токтоп, кайра эле кармай берчү. Мен абысынымдан туз бөлмөсүн угуп, бул жака келдим. 10 күн лечениядан кийин ушундай сонун результат берди. Результат аябай сонун болду. Сиздерди да бул жака келип, ден соолугуңуздарды чыңдап кетишиңиздерди каалайм.